Менин атым Салиев Кубанычбек Абдашимович. Ош областынын Алай районунан келдим. Мен через Айыл Банк, кудай кааласа, үчүнчү тракторумду алып атам. Бул Юто трактор алганымдын себеби, Юто трактор качествосу жакшы, күйүүчү майды аз расход кылат. Ошол жагынан, анан запчасттары кенен. Ошого дагы үчүнчү трактор, дагы Ютону алып атам. Жакшы, сапаты жакшы. Мурдагы эки тракторум тең Юто тракторлор эле. Башка мен МТЗ, башка тракторлорго кызыкпадым. Ушу тракторго кызыгып, ушуну минип жүрөм. Опыт боюнча эми запчасттары кенен. Өзүбүз эми мен 10 жылдан бери ал иштетип атам, өзүм оңдоп үйрөнүп алгам. Башка эми мен досторум көпчүлүгү эле Юто минет, анан башка трактор мингендер эми Юто алсак жакшы болот эле деп жүрүшөт эми. Фермерлерге ушу Ютону алгыла дейт элем эми. Юто жакшы. Аталык Групп ошол бир жыл гарантиясы менен берип атышат. Ошо бир жылдын ичинде эмне болсо, өзүбүз оңдоп беребиз деп атат. Бузулган жерлерин оңдоп беребиз дешти, мойнуларын алыш. Сервис боюнча жакшы эле.